Урматтуу достор, бул деген Бакай участогу, Ак Сай айыл өкмөтү болуп калабы, э? Бул жактан ушул беш үй бүлөнү таптык. Азыр ошого 20 000 сомдон ушул Чикаго Ынтымагы жамаатынын атынан тапшырылды. Иншалла, сиздер бир дуба кылып койсоңуздар. Амин. Амин. Ушу биринчиден, себеби ушу келип бизге өз жардам колуңарды сунганыңарга рахмат. Элибиз ынтымакта болсун, элибиздин келечеги кең болсун жана ушундай согуштар, апаттар кайталанбасын. Элибизге жергиликтүү тынччылык, аманчылык. Кошумча ар дайым биздин эме, ырчы Мирбек Атабеков. Жана ушундай кыргыз элини кыйынчылык күндө колдоп жүргөн жигиттер аман болсун жана силердин ишиңерге, үй бүлөңөргө, баардыгыңарга тынччылык, аманчылык, жакшылыктарды каалайбыз ушу элдин атынан. Силерге миң мертебе рахмат.